Мынакей, топок мынау экен, туугандар. Уланбек. Мынакей, азыр Жеңиш Чекеге. Максимус палбан менен Калгандар. Сайманадан ким деди, азыр атын эстен чыгарып койдум. Азыр жеңиш башталды, кудай кааласа. Мынакей, Жок, жок. жаш балдардан биринчи жеңиш. Молодец, Максимус! Болду, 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 болду. Токтот, токтот, токтот. Азамат Жоманын палбаны. Түгөл палбанын алып кет, мына 10 000 берейин. Максимус молодец! Максимусту мен жаштыгынан тааныйм, туугандар. Максимус палбан, туугандар. Таза жеңиш. Молодец, Максимус! Экинчиге Азамат. Азамат, Максимус палбан. Азаматтын палбаны. Азамат палбан. Мыйман экен. Максимус! Эки балдырган болбогун, балдыргандан бир эле, биринчи Азамат палбан чыкты. Жок. Ачыдан келген. Торпок, торпок, торпок. Экинчи жеңиш башталды, туугандар. Мындан кийин торпокко даярдангын, мыйман балдар. Эки жактан келгендер. Бекбосун Растан. Hadi, Азамат. Жеңиш, мынакей, экинчи тайм, туугандар, экинчи бөлүм. Азамат палбан, Карим палбандын баласы жеңишке жетишти. Молодец. Коюң ал, балам. Бар, койду алгыла. Базар Оргон, Азамат палбан. Карим палбандын баласы экен. Эки жактан келген Баш палбан чыктап алды, мынакей. Бизден Бекбосун Кой. даярдан. Азаматсың, палбан. Алиги жөкү келип тештеле го, кана жөкү? Койго жеңишти, мынакей. Азыр экинчи тайм башталат. Жөкүнү чыгарбайсың азыр. Мына сен чыктыңбы? Кел. Жок, но күйөрмандардын арасында жокпу палбандар? Жеңишке. Чыккыла, эй. Манас палбан чыкты, туугандар, Чкалов. Эреңиштин чебери, чемпион Манас палбан ортодо. Эй, палбандар, чыккыла Манас палбанга. Эй, жокпу ушу Манас палбанга? Чыкпайсыңарбы? Бекбосунду чыгарыш керек буга. Эй, палбандар. Бул жерде Исмаилди тааныйт элем мен, жеңишип жүргөн. Эламан чыгарып кой, айтпай эламанды. Эй, Бекбосун гана, Бекбосун. Бекбосун гана, Бекбосун. Бекболсунду азыр айтып отурат элем мына жерден, мынакей. Бекболсун, чык. Чык, Бекболсун. Бул жерде, биле, Султан бар. Күчтүү палбандардан. О, жака бекинип отурат Султан. Бекинип атабы? Эй, чыккыла, эй, палбандар. Шака отуп жеңишке чыгарып бербесин деп болду окшойт. Султан чыкпай атат. Мына Бекболсун палбан. Ана дуала берип бар. Молодец, Бекболсун. Биринчи Бекболсунду айттым эле. Аллахым Муну жар болсун. Амин, амин. Бекболсунду чыгарыш керек буга деп. Мына Бекбосун палбан. Бекболсун күчтүү палбан, азыр көрөбүз. Локен районунан. Дорунбек Садырбаев. Азаматсың, палбан, азаматсың, мынакей. Но палбанбы? Манас палбанды тааныйсыңар, Базаргондон Чкалов. Канчанчы жылкы Манас палбан? 95. Молодец. Экөөнү тең ийгилик каалайбыз, туугандар. Эми Бисмилла. Армашкыла. азыр көрөбүз эми. Ушундайраак жылып тартайынчы. Мынакей, Бекболсун палбан менен Манас палбан Базар Коргондон. Молодец, мынакей, экөө тең эрежени жакшы түшүнөт, жеңиштин. Кол кармашып анан жеңиш баштады. Молодецтер, азаматсыңар. Азаматсыңар, палбандар, азаматсыңар, мынакей. Кармаш катуу болуп атат. Кармаш өтө катуу. Кармама кам болуп. Ай, Бекболсун палбан тарт. Эми кандай болгондо я Бекболсунду болеть этебиз, туугандар. Бекболсун, адил бол, Бекболсун. Бекболсун палбан, мынакей. Манас палбан салмак оор экен амач. Ат иштеп атат, ат шамыра иштеп. Манастын аты чиштеп атат азырчы. Ортого, ортого, палбандар, ортого. Көтүңдө тупурагың да бар экен Манас палбанын. Мынакей. Манас. Бек болсун дейбиз, бек болсун мынакей. Бек болсун, мынакей, бек болсун да, Ак тулпар минип алыптыр Бек болсун дагы. Менин каналымдын аты дагы Ак тулпар болгон. Бир очко. Азаматсың, мынакей, Бек болсун тарапта, мынакей, туугандар, азыр. Артыңда. Палбек. Азаматсың, Бек болсун, Бек болсун, молодец. Судья тосуп калып атат го мына жакта. Судья, айланың, судья. Ортого жылма, палбандар, ортого болду. Ортого жылма, эй. Ортого. Бек болсун палбан, молодец, талак. А бир кармашынан кийин болду мындай да. Азыр очко менимче Бек болсун тарапта азырчы. Бек болсунда 5 очко. Бек болсун, молодец, Бек болсун, аласың, Бек болсун. Бек болсун, аласың, мынакей, азамат Бек болсун. Бек болсун тарт эми. Болду, палбандар, болду. Эми болду, эми атыңар, эми атыңар. Менимче Азаматтар, азаматтар, молодец. Бек болсун алды эми ушу менен. Ана 10 минут палбандарга, палбандар. Азамат, мынакей. Бек болсун, ал, топпогу. Бек болсунга мынакей топпок. Азаматсың, Бек болсун. Жеңишке дуа кылайлы, анан аламанды баштайлы, туугандар, а? Бергиздер. Бек болсун палбан, азамат. Билеңен күчүң кетпесин, палбан, мынакей, абырды сактадым. Эй, палбандар, рахмат. Мында болсо Нокендин намысы, туугандар. Мына базар койгондон чыгып эч ким чыкпайт жеңишке. Айтып отурат элем, Бек болсунду чыгарыш керек мунга депчи. Мен айткандай эле, мынакей, эл балайт бул баланы, өтө күчтүү бала. Кулакты дагы жакшы чалат. Бек болсун салыш керек деп айтып аткан жерден, мынакей. Молодец, билеңен күчүң кетпесин, Бек болсун. Мынакей, бир намыс сактап калдым. Мына базар койгондон келип ортого чыкты, эч ким чыкпады. Бир намыс сактап кел, микрофонду бер, Айша. Алла ыраазы болсун. Ушу менен жеңиш аяктады, туугандар. Эми улак тартабыз, эми муну кечке сүрүп тарта берген менен кызыгы кетип калат. Кызыктуу жерлерин болушунча аракет кылып тарткан аракет кылабыз, мынакей. Менде торпок эч кимге бербей үстүнө минип алып туруп палбан талак. Сүйлөшүп бөлүшүп алгыла. Муну палбандар эмне ала албай атат десе, пай тешилди экен да муну. Уйткандан бөлбөйт да өзү. Мынакей. Пай тешилди экен. Кана беде баштайлы, кана жайра куда басын эмне жаныма кел. Баятан бери бир 2 сааттай келе болду, үзүп үзүп тарттым арасынчы. Көрсө пай тешилди экен. Ha, жайра куда. Кулактын. Э, пайын тешпейм мындай. Жана биринчи кудабыз Көгалбандан болот, ушу сорууну бүтүрүп алат. Анан мен Умуш кудабын өзүм айтып, сай берем. Улакты мына оорураак чамасы мен көрүмчү. Пай тешсек бүтөйүн да, көтөрө албайсыңарбы деп палбандар. Жок, көтөрө албайсыңарбы? Бали, бирин тешип коелу, атта тешели бирин. Мынакей азыр бир жагын тешет экен азыр. Оор экен, пайын теше берели улар баргы. Нерес куда? Майлы, тешпесек элдер сурарбы, тешкин анда. Бирин теш, бирин. Анан кийинкиде экинчи тешет. Айбек эке баягы пычак алды деп, эмне болду десем, пай тешебиз деп атты. Кудайы бирек топту көрөбүз мен деп. Куданын Ах, салам. Азыр бирди теш болот, Айбек. Кач.